Жана союздаштык духунда мындан ары да бекемделүүдө. Биздин мамлекет башчыларынын үзгүлтүксүз жолугушууларын жана конструктивдүү диалог аркасында эки өлкө саясий, экономикалык жана маданий байланыштарды чыңдоодо умтулуп, ошондой эле региондук өнүгүү маселелерин биргеликте чечилүүдө. Бул аракеттер биздин элдер менен мамлекеттердин мындан аркы өнүгүүсү үчүн бекем негиз түзүүгө өбөлгө түзөт. Чүй жана Ленинград областтарынын кызматташтыгынын тарыхы терең жана 2021 жылдан бери активдүү өнүгүп келе жатат. Биз үзгүлтүксүз түрдө тажрыйба алмашып, ар кандай багыттар боюнча кызматташуубузду өнүктүрүп келебиз. 2023 жылы эки аймак соода экономикалык, илимий техникалык, социалдык, маданий тармактарда кызматташуу тууралуу келишимге кол койду. Бул келишим эки тараптуу байланышты бекемдөөгө жана жаңы мүмкүнчүлүктөр ачууга чоң салым кошту. Жакында Ленинград облусу Чүй облусунун билим берүү мекемелерине 5000ден ашуун китеп белек кылды. Алардын катарында окуу китептери жана көркөм адабияттар бар. Бул демилге маданий байланыштарды бекемдөөгө өбөлгө түзөт. Мындан